Илгери-илгери өткөн заманда бир тооук болуптур. Тооуктун 10 чөжөсү бар экен. Күндөрдүн биринде чөжөлөр энесине мындай деп кайрылат: «Биз, энеке, энеке, биздин куймак жегибиз келип жатат», – дейт. Ошондо эне тооук: «Макул, анда токойго барып отун терип келгиле», – деп чөжөлөрүн жумшайт. Чөжөлөрү баардыгы ызылдап, чип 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 дешип, баардыгы токойго жөнөшөт. Токойго барышып, алар ойноп отун терип жатышкан болот. Отун терип жатса, аңгыча куу түлкү пайда болот. «О, чөжөлөр, мен силерди жейм, курсагым аябай ач, мен азыр силерди жейм», – дейт. Ошондо чөжөлөр коркуп кетишип, эмне кылаарын билбей, арасынан бир акылдуу чөжө: «Түлкү байке, бизди жесең, курсагың тойбойт, биз кичинекейбиз. Андан көрө биздин үйгө бар, биз сага куймак бышырып беребиз, биз энең болуп чогуу жашайбыз», – дейт. Ошондо куу түлкү ойлонот: «О, энеси да бар экен, мен андан көрө ошого барайын», – деп ойлонот. «Макул, анда мен барганча тезинен бышырып тургула», – дейт. Тооук чөжөлөр баардыгы отунун көтөрүшүп, чыйпылдаган боюнча энесине келишет. «Энеке, энеке, бизди түлкү жейм деди, биз араңдан зорго сага куймак беребиз деп качып келдик», – дейт. Ошондо энеси ойлонуп олтуруп: «Макул, анда баардыгың тезинен өз жумушуңду кылгыла дагы, куймакты бышырайлы», – деп, тезинен куймакты бышырып башташат. Куймакты жеп бүтүшүп, баардыгы казанды жуат дагы, эне тооук: «Эми, балдарым, баардыгың менин канатыма киргиле. Мына эми түлкүнү көрөбүз, кимди алдайт экен», – деп, баардыгы казанды көмкөрүп, казандын ичинде жатып, баардыгы тынч болуп калат. Аңгыча түлкү келет. «О, чөжөлөр, канеке, баягы убада боюнча менин куймагым?» – деп келет. Ары бери жүгүрөт, шимшийт, бар жокту жыттайт, бирок баардыгы бир дагы үн чыгарышпай, бекинип отурушкан болот. Ошентип түлкү алданып, акылдуу чөжөлөргө алданып калган экен. Көрдүңөрбү, балдар, биз дайыма түлкүнү кандай ойлойбуз? Куу, алдамчы, митям, бар жокко жетишет дейбиз. А мында акылдуу чөжө түлкүнү да алдап койду. Көрдүңөрбү, акылдуу болуп, китепти көп окусаңар, кандай акылдуу болосуңар.